Биз болсо сиздерге мобилдик тиркеме жетеклик саталышында тиркемен тартуулайбыз. Ал болсо Кыргызстандын бардык булуңбурчтарында каалаган кызматыңызды бир нече секундун ичинде тапсаңыз болот. Алардын ичинде тамадалык кызматтар, такси, медицина, сатуу кызматтары, ашкана, иши кылса сиздерге бүт керектүү кызматтардын бардыгы бар. 730 категория бар. Азыр эле жетеклик Степлей Маркет жана App Store'дон көчүрүп алсаңыздар болот. Ооба, жетеклик менен жашооңуздар ар дайым жеңил болсун демекчибиз.